Мынакей, ну, тууганыбыз уже инкубаторду мынакей көтөрүп алып кетип атат. Көтөрүп кетишке жеңил. Эми кандай жумурткалар саласыңар буга? Порода тооктордун жумурткасын? Тооктордукун. Жакшы. Такан, кара шахзада. Жок, баардыгын кылсак болот да. Майли, эми жакшы күндөргө иштетип, жакшы чыгарып, тоокторду көбөйтүп алгыла эми. Айткан эле, рахмат. Болуптур. Болуптур. Кетти мына инкубатор. Укам, мына мынтип жумуртканы тизесиң да, жумуртканы тизгенден кийин мына эки полканы көрүп атасың да, ошондо мына датчик да жанагы, ошо датчикти мындай кылып туруп саласың дагы, мына эки жумуртканын ортосуна мындай кылып коюп коесуң. Постоянно ошо ортодо турсун. Эгер маяка, мыяка коюп койсоң, ошол жактын температурасын көрсөтө берет. Тукум аралаштырып бүткөндө дагы ошону карап туруп, антип ортого коюп коесуң эки ящиктен, көрдүңбү? Ошондо бияктагы жылуулук менен бияктагы өйдөдөгү жылуулуктун ортодогу жылуулукту алып берет, укам. Ассалому алейкум, ассалому алейкум, кадырлуу мекендештер. Мынакей, ким инкубатор издеп атты эле, 90-100 жумурткалык инкубаторлор даяр болду буюрса. Мынакей, азыр бирөөсү уже алынып кетти, бул уже, бунусу уже кийинки клиенттин күтүп отурат. Ручной, туугандар, ручной. Бул жака суу коюлат, бул жака 45тен 90, эгер жумурткаңыздар майдараак болсо, андан көбүрөөк, 100гө чейин жумуртка батат, туугандар. Мына эки вентилятор менен иштейт, 12 вольт менен, эки лампочка. Бул терморегулятордун датчиги. Так, мынакей, азыр 21 градусту көрсөтүп атат. Бул тууганыбыз азыр Алдык. Алдык буну, ошо балдары бар экен шогураак, балдарына атайын мынтип бекитип койду, баскылай бербесин деп. Ошо тууганыбыз азыр алып кетип атат, атайын келген экен. Ушу жумуртка бастырасыңбы? Канча жумурт? 100дү бастырам, кудай кааласа. 100дү бастырат экен, кудай кааласа. Өзүңөрдүн жумурткаңарбы? Ооба. Өздөрүнүн чогултуп койгон жумурткасы экен, мынакей. Кудай кааласа, насибин быйыл алабыз, кудай кааласа, 100. Мындай болуп крышалар жабылат. Мындай кылып жабылат экен, эң оңой экен, жабып коет экен, болду. Шарт жаап коет. Биягында мынтип жумуртканы Жумуртканы көрөбүз. көрүп турасыздар, кандай болуп атат. Чөжө чыгып атканда кайра жаап коесуздар, болду эле ошо. Эң оңой ошо. Ручной, туугандар, эң. Мынакей, бул дагы уже даяр. Буюрса, сатууга издегендер болсо, беймарал экрандагы номерге кайрылсаңыздар болот, заказга жасап беребиз. Азыр бул уже даяр. Эгер кимге керек болсо, алам десеңиздер. Мынакей, мен өзүм дагы бул былтыр 2 жылдан бери, быйыл үчүнчү жыл иштеп атат, быйыл үчүнчү жыл иштеп атат. Мынакей. Мындай, мына буяка жумуртка салып койгонбуз, буюрса, бир жуманын ичинде чыгып калат. Бул деле ошо терморегулятор менен иштейт. Мынакей, азыр температура түшкөндө азыр свети жанаш керек. Мынакей, салып койгонбуз, бул деле ошондой эле ручной. Ручной салганда, ушу жумуртканы салганда, мынакей, бир жагын плюс, бир жагын минус кылып саласыздар, чтобы аралаштырып турганга. Болду, эми ушинтип жаап кое берели. Мынакей, туугандар, бул өзүңүздөр көргөндөй, мына экилик, үчтүк пеноплекстен жасалган же моного караганда калыныраак. Бул мынакей сонун, мындай болуп бышыгыраак болсун деп, бул жактарына дагы эме кылып койдук. Буюрса, алып иштетсеңиздер болот, жумуртка бастырып, чөжө чыгарсаңыздар абдан сонун. Мынакей, бул уже температурасы өчүптүр. Эми буну иштетиш немеси кандай деп сурасаңыздар, мына жумуртканы саласыздар, ошо айткандай эле плюс минус кылып саласыздар. 45тен 190дон 100гө чейин жумуртка батат. Жумуртканы салгандан кийин астына идишке суу куюп коесуздар, ошо сууну постоянно карап турасыздар. Анан кийин жумуртканы бир күндө эки маал, үч маал ошо плюс минусун аралаштырып турасыздар. Кааласаңыздар, полкасын аралаштырсаңыздар болот. Мисалы үчүн, плюс койсоңуздар. Полкасын алмаштырсаңыз, плюс ылдыйга түшүп калат минусу. Анан дагы көпчүлүк сурап атат, свет өчкөндө кандай болот деп. Свет өчкөндө, туугандар, свет өчкөндөн кийин, мына, свет өчкөндөн кийин эшигин ачпасаңыздар, 2, 3 саат, 4 саатка чейин ичиндеги жылуулук сакталып тура берет. Бул жакта мындай өзүнүн тешиктери болот атайын, бул жагында, артында, анан эки вентилятордун тушунда. Ошол тешиктерди свет өчкөндө жаап койсоңуздар, ичтеги жылуулук сыртка чыкпайт. Андан да көбүрөөк свет өчсө, 4 саат, 5 саатка баклажкага, так, көбүрөөк свет өчсө, мындай 2 литрлик, 1,5 литрлик баклажкага ысык сууну куюп туруп, ичине салып туруп жаап койсоңуздар, ошол жылуулук дагы жылуулукту кармап берет. Анан свет өчкөндөн кийин көп ачып жаба бербеңиздер. Мынакей, буюрса, даяр. Эгер заказ кылам десеңиздер, экрандагы номерге кайрылсаңыздар, заказ кылып, жасап, региондорго отправить этип берем. Бул мынакей алды, бул алды. Ошо кечээ заказ берди эле, кечээ, мурда күнү. Бүгүн даяр болду десем, уже мына келип, уже азыр алып кетип атат. Алып кетип атабыз эми, кудай кааласа, быйыл чыгарабыз ушул жерде. Кандай, жактыбы инкубатор? Ооба, сонун экен. Сонун, а? Өтө сонун. Мейли, берекесин берсин, жакшы, эсен аман жакшы чөжөлөр чыгат, көбөйтүп алгыла. Буюрса, кетти. Дагы бирөө бар, туугандар. Эгер алам десеңиздер, экрандагы номерге кайрылыңыздар. Тууган, ушинтип бизнести кылып атат, тууган. Эми азыр чөжө сезон башталды да, азыр тооктор деле жалкы болуп калды го. Жумуртка тууп берет, только баспайт. Меники эмгиче баса элек, элдердики басып, уже чыгаргандар чыгарып аткандыр, бирок меники баса элек. Мен ушинтип өзүм эле мындай инкубаторго салып, чөжө салып, чыгарып басайын деген тоокко кайра ээрчитип коем. Ушинтип жүрө берет. Ушинтип сиздер дагы чыгарсаңыздар болот. Мына бул жагын атайын айнек коюп койгонбуз, чтобы чөжө чыккан маалда мынтип эшигин ачпай эле карап турганда. Рахмат чоң. Мынакей, температурасы болсо 37,8ге чыкканда өчөт, лампочка өчөт, 37,6да кайра лампочка күйөт. Вентилятор постоянно иштеп турат, бул дагы постоянно иштеп турат. Ошентип, мынтип өчүп жанып иштей берет. Анда эмесе, ийгилик баарыңыздарга! Заказ берсеңиздер, жасап беребиз. Кимге керек болсо, экрандагы номерге кайрылыңыздар. Баарыңыздарга ассаламу алейкум рахматуллахи баракат. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун.